Жок. Бербейсизби белек? Азыр орозого ошого. 8-март жакындатат. Кандай белек алууну каалайсыз? Эч нерсе. Эч нерсе? 8-март мусулмандардын майрамы эмес да. Жок, эч нерсе албадым, ошону эте бербейм. Аял заты аруу таза жансыңар. Үй бүлөдө бир сүйкүмдүү жарсыңар. Апа деген атыңар бар, даңкың бар. Котту болсо 8-мартыңар деген ыр саптарын утурлай келе жаткан 8-мартка мырзаларыбыз айымдарды эмне кылып кубантат? Шаар тургандарынан сурап көрөлү. Биз баштадык. 8-март келе жатат да. Эмне белек алууну каалайсыз? Айтып койсоңуз? Гүл. Гүл дагы. Эми алтындар бар, Кудайга шүгүр, толуп атат. Гүлдү да каалайсыз? Гүл жакшы да эми. Гүл алса болот да эми бизге окшогон пенсионерлер, Чоң рахмат. Гүл аласыз Сочине же. Жакшы. 8-март келе жатат. Сиз апаңызды, кызыңызды, карындашыңызды эмне белек берейин деп жатасыз? Билбейм, мен белек берген эмесмин. Эми бересизби? Жок. Бербейсизби белек? Азыр орозого ошого. Не болуптур? Болбойт да. Болбойт? Макул. 8-март жакындатат. Кандай белек алууну каалайсыз? Эч нерсе. Эч нерсе? 8-март жакындап калды. Кандай белек алууну каалайсыз? 8-мартка көбүнчө уходовый косметика алсам деп Пландатасыз. пландадым. Дагы? Аксессуарлар, может быть. Ойлоно элекмин азырчы, дагы убакыт бар го 3-4 күн. Эми примерно мисалы мынанчагы деп айта албайсызбы? Жок, айта албайм. Рахмат чоң. Тек гүл, Дагы? ошол. Башка жака? Шоколад. Гүл. Рахмат чоң. Сиз айымдарга эмне подарка берейин деп атасыз? Белек берейин деп атасыз? 8-март мусулмандардын майрамы эмес да. Көпчүлүгү майрамдайт да. Биз майрамдабайбыз. Аямдарға аялыма же кандай? Вообще. Аялыңызга, карындашыңызга, Апамдарга вообще. Бардык айымдарга. Эманын баарына жол калганмын, торт алганмын, гүл алам, Кудай буйрса. Анан ошо 8-март күнү куттуктайбыз, Кудай буйрса. Баарыңарды аял заты, баарыңарды ошо майрамыңар менен куттуктайм. Рахмат келе атат. Анан айымдарга кандай белек даярдап атасыз? Эми бул душадагы белек да, секрет. Мындай белек берем деп айтпабыз? Жа айткан болбойт ону. Ошондо душадагы да. Мындай жүрөктөн чыгара турган белек да. Аны келинчегимен башка эчтеке эч кимге айткым келбейт. Бар жок аял кишилерди, кыздарды 8-март менен куттуктайм. Бактылуу болсун, бар болсун, эки дүйнө бактылыкты Алла Таала берсин. 8-март келе атат. Анан айымдарга эмне белек берип атасыз? Жок, эч нерсе албадым, ошону эте бербейм. Сурамжылообуз да ушун менен аягына келип жетти. Видеого лайк басыңыздар, комментарий бөлүмүнө 8-мартка айымдар кандай белек алдыңыздар жана мырзалар кандай белек кылды жазып өтүңүздөр. Видеону жакындарыңызга жөнөткөнү унутпаңыз. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө.